Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 4-май болуп атат. Жалал Абад шаарында муниципалдык унаа базарына келдик, туугандар. Сиздер видеого алдындан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер, туугандар. Каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды, иншалла, биринчилерден көрүп кетесиңер, достор. Бүгүн унаа базарда кандай баалар болуп атат, ошону жалаң калтырып коеюн, туугандар. Сиздер бизден үзүлбөй видеону акыркыга чейин көргүлө. Кандай баалар болуп атат, кандай унаалар бар. Биринчи мына крытыйдан азыр унааларды көрөйүн эми башталышынан. Кийин Матиз, Тико бөлүп бөлүп калтырып коем, достор. Азыр биринчи мына крытыйда кандай унаалар бар. Бул жерде көбүнчө Гетц, Жаз, ошондой унаалар чыгат. Ошону бааларын билебиз, достор, чогуу. Сиздер комментария жазып, кандай унаалар тартып калтырып коеюн сиздерге, ошону калтырып коюңуздар, достор. Унаа базарга тез тез чыгып турайлык эми. Ушул Ласеттиден баштайлыкпы? Ценасы бар, ээси бар ушул экен, достор. Ласетти, 2005 жылы, 2005, 1,6 объем, расходу. Номер телефонуну пауза кылып көрсөңөр болот. Баасынан сурайбыз ээсинен. Канча сурап атасыз, экен? 450 сурап атасыз. Мына, достор, 450 000 сом суралып атат. Салону мындай велюр экен, сонун таза салон. Канча жүрүп койдуңуз? 290. 290 жүрүп койгон да. 290 жүргөн унаа. Кайсы жерде унаа? Жалал Абадтабы? Жалал Абадта эле экен, достор. Номерине видеонун башынан көрүп чалсаңар болот. Сиз дагы бир жолу айтып кое бериң өзүңүз. 221 22 00 02. Ошол номерге байланышып, Жалал Абад шаарында ушул Ласетти унаасын көрсөңөр болот экен, достор. Биринчи ушул унаадан баштадык. Шашпай азыр ушу крытыйда жакшы унааларды тандап тандап тартып калтырып коеюн, достор. Фиттерди бааларын билгиңер келип калып, бул жакта ешка бар экен, достор. 210, 210 дейм да, 212, 2010-жылкы экен, достор. Объему 2 экен, 13 000 доллар суралып атат. Номерини пауза кылып көрсөңөр болот. Машина жабык болсо керек, ээси жок. Ооба, мен мындай тартып калтырып кое берем. Цвет ушундай серый экен, мындай мокрыйге жакын цвет. Номери Жалал Абад, Жалал Абад шаарында болсо керек. Мына бул бир мерс. Кийин да X Данияр деп. Так, бул жакта дизель бар экен. Состояние идеал дейт. Эки дизель, эки 650 000 суралып атат экен, достор. Пауза кылып номерин көрсөңөр болот. Ош окшойт, номери ош экен. Сиздерби? Бизде тартып койдук. Кандай, жүрүң, көрүң, тартып коебуз, конечно. Ака, демого келип бергиле. Кандай мына? No, Гетц. Мына Мерседеспи? 210. Нексия. Нексияны тартабыз, ака. Сизги? Так, Нексия сатылат экен. Канча жылы? Келиң, өзүңүздөн сурайын. 2004, э? Состояниясы жакшы. Жакшы. Жалал Абад шаарында. Мына 1,5 объем. Так, 150гө бересиз. Мына, достор, срочныйге суранып, атайын алып келиптир. 2004 жылы, достор. Номери азыр өзүнөн сурайбыз. Чабак экен номер, айтыңыз. 775 01 02 05. Ошол номерге байланышып, ушул Нексия боюнча Жалал Абад шаарында келип, сүйлөшүп көрүп алсаңар болот экен да. Так, Мерседес бул жакта 210 бар экен. Бул да Жалал Абадта. Так, 210 жылы кандай экен? 2000. 2000 экен. Расход 10-12, 3,2 объем экен, достор. Номер телефондорун мына пауза кылып көрсөңөр болот. Жалал Абад шаарында мына. Жалал Абад шаарында мына, достор, мен салонун көргөзүп коеюн сиздерге. Состояниясы таза. Порогторун көрсөңөр болот, вообще таптаза экен, достор. Так. Мына мультируль. Вообще полный комплектация, люктары менен экен, достор, бул. Комплектация полный экен, э? Полный фарш. Канча жүрүп койду мына? 238. 238. 238 жүргөн экен, достор. Салону вообще идеальный экен. Мына кожаларда, мына сынык жери жок экен, а кожада. Тынык экен. Ушундай люктары менен 210, достор, сонун состоянияда сатылат экен. Эми бул баасы канча сурап атабыз? 10 кеми бар, э? 10 кеми бар экен, достор. Мына. Таза 350 экен. 10 кеми бар. Номерин дагы бир жолу калтырып коеюн сиздерге. А так машина состояниясы таза экен, айыпы жок. Дискалар AMG дискада. 210 жакшы көргөндөр көп аябай. Мына номери, достор. Пауза кылып көрсөңөр болот. Чалып, сүйлөшүп, унаанын алсаңар, базарыңыз берсин. Кеттик, дагы кандай унаалар бар, тартабыз, достор. Нексиялар чыгыпты, аябай көп Нексия. Мына Нексия тунук экен, ошону дагы калтырып коеюн. Нексия 2, ошский номер, 2011 жылы, достор. 1.5 объем, гур бар дейт. Номерин пауза кылып көрсөңөр болот. Мына жабык окшойт. Туну ушундай золотистый цветте Nexia унаасы дагы бар экен. Так, достор, эми бул жактан Getz автоунаасын тартайын. Сонун таза состоянияда Getz бар экен. Сизден канча сурап атасыз? 470 сурап атасыз, а? 470, достор. Номерин пауза кылып көрсөңөр болот. Жалал-Абад, Ош? Жалал-Абад. Машина Жалал-Абад экен, достор. Азыр салонун көргөзөм. Таза машина экен. Вау. Эки айнектери, стеклоподъемниги бар, достор. Машалла. Мына рулдорун көрүп, таза. Мына, достор, мына монетизациямга ыр түшүп калбасын да. Так, сонун экен, состояниясы таза экен. А, Европа келген. Европа экен, достор. Россия эмес, Европа. Так, номериңиз келиң, өзүңүздөн бир жолу айтып өтүп кетиң. Эки номер бар. Биринчи 0755 088 000. Ошол номер. Экинчи номер 0555 00 85 50. Ошо эки номерден бирөө байланышып, Жалал-Абад шаарында турат экен мына. 470 кеми бар. Сүйлөшүлөт. Ооба. Достор, ушундай мына базарыңыз берсин. X Данияр экен. X Данияр деген канал. Так, бул жакта бул Toyota окшойт, а? Toyota. 2003 1.5 объем, достор. Номерин пауза кылып көрсөңөр болот. Правый руль экен. Бул кандай Toyota экен? Краунбу? О, машалла, достор, мына салондорун көрсөңөр болот. Канча суратабыз, аке? Бас. Сүйлөшүлөт. Жалал-Абад шаарында. Машина. Короче, Жалал-Абад шаарында экен мына. Баасын сүйлөшөм дейт. Телефон кылып, жаккандар болсо номерин калтырып койдум. Ушундай Краун Toyota бар экен. Жакшы, достор. Дагы кандай унаалар бар, азыр тартып калтырам. Kia тамаша болуп атат, Kia. Так, бул жакта Toyota бар экен. Силерден? Toyota. Гибрид экен, достор. Бул канча кузов? 45? Кимики бизденби? 45, э? Так, 200 200 2009. Номерин пауза кылып көрсөңөр болот. Канча суратасыз? 11 500 доллар. 11 500 доллар, достор. Азыр мен салонун ачып көргөзүп коем. Так, арт жагынан тартайын биринчи. Жок басын. Мына, достор, серый цветинде гибрид Toyota сатылат экен. Азыр багажнигин ачам. Мына таза. Арт жагынан таза. Машалла. Так. Азыр салонун көргөзүп коем. Эшик комплектациялары ушундай экен, достор. Так. Мультируль бар, достор. Таза салон экен, серый салон. Салонда 11 500 доллар сурап атат. Баасы азыр мен номерин дагы бир жолу калтырып коем. Так, 776 мен 40 40 03 и 502 мен 40 40 03, достор. Эки номер. Ушул базарын берсин Toyota'нын. Калтырып койдум. Так, бул жакта Lexus бар экен. Так, кетип калды эси бир пасты. 333. Мына, достор, 330 RX. Состояниясы да жакшы экен. Мына небесный голубой цветинде, серый голубой дейт. Так. Мына Комплектациялары, достор, сиденьясында сохранить этсе болот экен. Так, мультируль бар, достор. Пробегин көргөн илажысы жок. Серый салон, таза салон, достор. Этият кылып, бул алып сатар унаасы болсун. Канча сурап атасыз, брат, баасы? 15,5, а? Ассалам алейкум. Айтыңыз номериңизди. Жалал Абад шаарындабы? Номериңизди айтың, канча? 555 28 10 01. Ошол номерге байланышып, унааны Жалал Абад шаарына келип көрүп алсаңар болот экен, достор. 15,5 миң доллар суралып атат. Таза экен унаа бирок. Так, кеттик, дагы тартабыз. Кандай унаалар? Так, бул жактан мына Краунду тартайынбы? Тойота, армянский номер менен. Канча сурап атасыз, ака? 13, э? 13, достор. Тойота Краун жиндей состоянияда экен. Мына, көрүңүздөр, иштерин болсо көрүп коюңуздар. Дискалары 16 окшойт, 16, 17. Ушундай серый цветинде Toyota Crown бар экен. Бунда жакшы көргөндөр көп. Так, маалыматтарын калтырам. 2007, 3.5 объем, 10-12 расход, 13 миң доллар. Номерини пауза кылып көрсөңөр болот, достор. Азыр салонун тартып коем. Так, достор, мына салон. Оху, вообще фарш экен бул комплектациясы. Аябай сонун. Эй, полный комплектация. Люком бар экен, э? Бар, бардыгы иштейт. Бар жогу бар, бар жогу иштейт. Так, аке, канча жүрүп койгон мына? Бир эки басып коем эле. Дагы бир басып. Так, ошондо канча болуп атат? Ооба, мына аркы үстүдө кнопка турат. Мынабы? Мынабы? Басың эле ошону. Беркинсин, беркин. Мынансын. Дагы бир басып. 203 оригинал. Оригинальный. Машалла, 203 жүргөнбү? Жүргөн эмес. Турган машина экен да, көп. Менде өзүмдө 2 айдан бери турат. Так, 13 миң доллар сурап атабыз. Мына Жалал Абад шаарында. Багаж. Бол, сүйлөшүп алсаңар болот экен, достор. Бир басып. Вообще Болду. жиндике унаа. Мына, достор, номерин да калтырып койдум. Унаанын да жалаң маалыматын калтырып койдум. Ушундай Crown, турган Crown 200 миң пробеги менен сатылат экен. 200 миң пробег. 2007 жылкы машина. Сонунда. Так, кеттик, дагы кандай унаалар бар, тартабыз, достор. Сизденби? Так, бул жакта мына Аккорд бар экен. Honda Accord 04. Жалал Абад окшойт, а номер? Жалал Абадта экен унаа. Канча сурап атабыз, ака? 10 миң доллар. 10 миң доллар. Комплектациясы полный комплектация, без люк экен, достор. Азыр салонун көргөзөм. Так, мультируль бар. Канча жүрүп койгон пробеги, ака? Пробег 130. 130 өзүнүн пробеги, японча. Контрактный мотор басылды. А, мотор жаңы басылды. Так, сонун контрактный мотор басылган дейт. Состояниясы таза экен, достор, бирок машина. Азыр номер телефонун сурап калтырып коем, достор. Камерасы бар экен задний. Ушундай цвети да серый, мокрый асфальт цветинде, достор. Азыр келе номер. Номериңизди айтың, ака. 51 01 81. Ошол номерге байланышып, машинанын базарын кылсаңар болот. Жалал Абад шаарында экен, достор. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар, достор. Так, кеттик. Малибу. Малибу сурагандар барбы? Салам алейкум. Сиздики? Сизденби? Так, Малибу сатылат экен, достор. Реклама. Ооба, базар. Так, моторун да көргөзүп кетелик. Бул жакта тамаша болуп атканда как раз E-Tech мотор экен. Канча объем? 1.5 турбина. 1.5 турбина. 1.5 турбина. Расходу аз экен да. X-Stanier деп. Калчы сурап атат 12 миңге. А, сурап атабы? 12 миңге. А, сонун канча дейишип атат? 14,5. 14,5. 12ге сурашып уже бул. Мокрый асфальт экен цвети, достор. Мокрый асфальт цветинде. Корея. Корея таза, мына уху, фаршы көп экен. Ошончо экен фаршы. Мультируль, достор, вообще жинди. Сатылат экен, достор. Свежий перегон окшойт, а? Свежий экен. Свежий. Оформление болду экен. А, оформление дагы боло элек. Растамошка болуп тур, достор. Так, номерин калтырып атам. 2017. 1.5 турбина, 7.8 расход, 221 менен 99 41 23. Достор, мына азыр базары болбой калса, Беймалал чалып сүйлөшсөңөр болот, бирок серьезный турат ал адам, алам деп турат да окшойт. Так, люку дагы бар экен. Ошо полный комплектация. 2000 канча деди? 2017, 17, полный комплектациясы экен, достор, машалла. Эмне канал? X Данияр деп жазың да ютубка, курс валюта де. Мындай жазабы? Ошондой, X Дони. Мына өзү да оно канал. Подписаться. Келиң, кириң да, мындай киресиз. Болду, өзүм подписаться. Бүгүн азыр түштөн кийин коем бул видеолор, жалаң ака, иншалла. Так, кеттик, кандай унаалар бар дагы көрөлүк. Мазда сонун экен. Бул кайсы Мазда? Мазда Демио экен да бул. Достор, сонун Демио сатылат экен Мазда. Состояниясы сонун окшойт. Эшиги ачык экен, ичин ээси эс алып атат, достор. Состояниясы сонун экен. 2002 жылы, 1.5 объем, баасы 400 миң сом суралып атат. Кеми бар, номерине пауза кылып көрсөңөр болот. Кызыл цветинде ушундай Демио Мазда. Унаасын дагы калтырып коеюн. Так, достор, жаңы унаалардан мынау бар экен, бул Сонатабы экен, Авантабы? Оу. О, азыр барам. Азыр барам, аке. Так, бул жакта бул эмне? Корея. Авента. Авента окшойт. Авента 2017, 1.6 объем, достор. Кореец, мына номери астында турат. Свежий перегон окшойт. Баягы номери жок да машина. Ушундай ак цветинде Hyundai Aventa сатылат экен. Эшиги жабык окшойт, ооба. Ээси жок, эшиги жабык. Муну дагы калтырып кое берейин. Так. Бул жакта бирөө чакырып да. Toyota 30-й аке, 35-й бул. 35, а? 35 сатылат экен, достор. Жалал Абад номери. Мына Жалал Абад шаарында. Болду, мына өзүнүн атында, достор, 900 миң сом. 2.4 объем, 2004 жылы. Эки номери бар экен, пауза кылып көрсөңөр болот. Европейский. Европеец, а бул? Номер тең кылсак. Мына, достор, таза европеец, левый руль, правый эмес. Кожаный салону вообще может. Полный комплектация, без люка экен, достор, бул. Салону кожа. 35 издегендер көп. Ооба, ачып коюңуз, аке, тартабыз азыр. Так, мультирулю бар экен, достор. Полный иштейт. Машалла. Мына, достор, бар жогу иштейт. Айыпы жок аке бунун. Сел поехала. Цвети кара экен, достор. Кара түсүндө. Багажнигинде капу. Таза экен, а машина. Мына, достор. 900 сурап атабыз. Кем бар? Сүйлөшөбүз. Мына Жалал Абад шаарында, достор, 35 кузов Toyota Camry сатылат экен. Баасыны 900 суралып атат. Номерини калтырдым. Чалып базарыны берсин. Сүйлөшкүлө мына машинанын үстүндө туруп. Ака, базарыңыз берсин. Так, Оң жерде Chevrolet бар. Кеттик, жүрүң. Сиз менен аяктайбыз. 20 минут болуп кетти уже. Так, вот это? Крузак. Chevrolet Cruze качан келди? Анча болду? 6 ай болуп калды. 6 ай болгон экен келген. Кореец, а? Ачың эшигиңизди. Ачык, а? Так. Комплектация полный, достор. Мына төрт эле айнеги бар экен. Бу жакта сохранение. Так, мультируль. Канча жүрүп койду? Пробеги канча болуп калган? Мына. 99 миң экен. 100 ам жүрөт. 99 миң пробег. Сонун экен да. Родной 2017. Пробег родной. Кожа салон, достор, мына. Салон таза экен. Так, турбинасы бар. 1.4. Так, мына, достор. Толук маалыматтарын калтырып атам. Номерин да пауза кылып көрсөңөр болот. Мен азыр бир жолу сурап коем номерин. Мына алды жагынан бул жаңы Круз. Так, Chevrolet Cruze. Бул бая Малибудан кичинекейраак. Баасы канча сурап атабыз? 12,5. 12,5, кеми бар. Номериңизди айтың. 559 77 72 42. Жалал Абад шаарында болот. Чалып келип, машинанын үстүндө базарын кылсаңар болот. Так, достор, бул жакта сэшка сатылат экен. Сонун состоянияда. Азыр калтырып коеюн дедим, ошонун жалаң маалыматын суранып кетишти балдар. Так, салону велюр экен, достор. Обычный. Телефон дагы бар экен. Состояние салонун көрсөңөр болот. Комплектациясы полный комплектация, без руль экен, достор. Номерин азыр ээсинен сурап калтырып коем. Ше, тынуу состоянияда экен да. Мерседес. Баасы канча сурап атат экен? Ошону азыр ээсине сүйлөшүп билелик. Так, достор. Канча сурап атабыз? Ооба. 520. Номериңизди айтың. 509 00 15 00. Ошол номерге байланышып, ээси менен сүйлөшүп, майлы, базарыңызды берсин, алсаңар болот экен да. Так, достор, мен наркы жакта бир унааны көргөнүм, машина калтырам азыр. Ассаламу алейкум, достор, бул жакта Honda Odyssey унаа сатылат экен. Биринчи кузовдо, достор. Арзан берем, япошканын баасы түшүп кетти дейт. Вообще бекер болуп атат. Шунун сурагын ука мен берем арзан дейт. Ошону сиздерге азыр тартып калтырайын. Комплектациясы жакшы, сонун, полный комплектация экен. Азыр ичтерин. Краска роднойбу? Краскасы родной экен, достор. Мына салон. Ичтерин көргөзүп коеюн сиздерге. Баягы такси пакси иштейм дегендерге сонун унаада бул Odyssey. Арка жагынан да тартып калтырып коем азыр. Иштери кичине бул. А так эч кайсы жерин краска кылбаган экен да. Родной экен краскасы, достор. Мына родной краскасы менен. Жылы кандай экен бунун? 99. 99-жыл. Азыр мына капотун дагы көргөзөм. Ачып, объем кандай? 2-3 объем. Так, достор, 2-3 объем. Так, сонун иши жок. Сел поехал. Иншалла. Так, баасы канча беребиз? Айтайын, баасын. 370 деп койдук. Уй, машалла, коюңчу. 370 миң сом, достор. Унаа Жалал Абад. Ошто экен унаа, достор. Ошто унаа. Ушундай 370 миң сом Odyssey 1 унаасынын азыр номерин алабыз. Чалып, камеям бар экен, достор. Сүйлөшүп алсаңыз болот. Айтың. Номериңизди айтайын эми. 0778 61 89 61. Ошо номерге байланышып. WhatsApp ошондо экен, достор. Odyssey базарын кылсаңар болот, достор, ошондо. Достор, ошол менен бул видеону аяктайлык, иномарка бааларын. Кийинки видеолорду кийинки видеого кирип көрсөңөр болот. Азыр Nexia, Matiz, Tico бааларын калтырып коеюн сиздерге, достор. Ийгилик, лайк басып, каналга катталып коюңуздар.